Биздин башкы прокурорубуз Максат Асаналиев мырза ушунчалык керемет адам, ушунчалык керемет жетекчи, ушунчалык көсөм, ушунчалык бир акылман, даанышман. Ошондуктан ал киши өзүнүн кызматкерлерине кам көрүп, монондой жол чырак орноткон. Мына жерди бассаңыз, кызыл жанат, эки жака машиналар токтойт, өтөсүз. Бирок ал киши ушунчалык булардын коопсуздугуна кам көрөт, наркы жагына дагы кошумча, анан наркы жагына дагы жана лежащий деген жана дөңсөнү орноткон. Молодецсиз, азаматсыз. Эми сизди баардык Кыргызстандагы бала бакчалардын же болбосо мектептердин дагы директору кылып дайындашыбыз керек экен. Ошондо ар бир мектепте ушундай светофорлор пайда болот экен, ар бир мектепте светофорго кошумча дагы ушундай дөңсөлөр пайда болот экен. Молодецсиз. Бул жерде эми мен түшүнөм да, прокурорлордун, бул жердеги тергөөчүлөрдүн өмүрү, алардын коопсуздугу биз үчүн баладан дагы кымбат, наристеден дагы кымбат. Молодецсиз. Ай, молодец, мала молодец.